Саламатсыздар, урматтуу Ош ТВ телеканалынын көрөрмандары, сиздер менен кайрадан түз эфирде негизги маселе программасында бирге жолугушуп жатабыз. Жалпыңыздарга маалым болгондой, балдарды зордуктагандарды хирургиялык жол менен бычып салуу мыйзам долбоору 24 январда Жогорку Кеңештин комитетинде каралып, биринчи окуудан өттү. Бул тагырагы мыйзам долбооруна ылайык 18 жашка чейинки балдарды зордуктаган педофилдерди педофилдерге хирургиялык кастрация колдоно турган болуп жатат. Бул мыйзам долбоору эми парламентте каралышы керек, андан кийин президенттин колу коюлуш керек, бирок ошентсе дагы биринчи окууда өткөндөн кийин коомчулукта кызуу талкуулар да жаратты. Кайчы пикирлер, айрымдары бул мыйзам долбоорун колдосо, кээ бирлери караманча каршы чыгып жатышат. Биз бүгүнкү программабызда дагы бул маселеге токтолобуз. Эгерде аталган мыйзам долбоору тууралуу өзүңүздүн пикириңиз болсо, сунушуңуз же сурооңуз болсо, анда биздин WhatsApp номерге жазып калтырыңыз. Биз окуп жеткирүүгө даярбыз. Сесиңиздерге сала кетсек, биздин WhatsApp номер, экрандагы номер жазылып турат. Аудио чалууларды тилекке каршы кабыл ала албайбыз. Анда эмесе биздин бүгүнкү программанын коноктору менен силерди тааныштырып өтөйүн. Зейнеп Эшмуратова, балдардын укугун коргоо боюнча эксперт, ошондой эле Акчаш Жолдошова, психолог. Саламатсыздарбы эжекелер? Дагы бир ирет кош келдиңиздер. Мен айтып өткөн мыйзам долбоору боюнча силердин кабарыңыздар бар, азыркы учурда мындай коомчулукта резонанстуу баягы мыйзам долбоорлорунун бири болуп атпайбы? Анан эми алгач эле силерден сурай турган аталган мыйзам долбоору боюнча силер кандай пикирдесиздер? Зейнеп эже, сизден баштайлы. Кыргыз Республикасында акыркы эми акыркы убактагы статистикага таянсак, чындыгындан эле мындай учурлар аябай эбегейсиз көбөйүп кеткенин байкап атабыз. Бул бир чети аябай көйгөй, бул социалдык көйгөй. А экинчи жагынан бул мыйзам ошол социалдык көйгөйдүн кандайдыр бир коомчулуктун деңгээлинде, мамлекеттик деңгээлде токтотуу багытында иштелип чыккан мыйзам болсо, бирок бул мыйзам бекилди дейли, бекилгенден кийин дагы ар кандай мыйзамдын артында чоң экономика турат да, каржы маселе турат. Бул ушул эле процесс мамлекеттин эсебинен аткарылган болсо, анда мамлекеттин бюджетине залалы тээби деп ойлойбуз. Себеби бул мамлекеттик деңгээлде болобу же коммерциялык деңгээлде болобу, мунун акча каражаты аябай чоң. Андан көрө ушул болгон көйгөйлөрдү ушул зордук зомбулдукка балага жаман мамиле жасоонун алдын алуу боюнча бизде социалдык кызматкерлер иштеш керек. Алдын алуу боюнча балким ушул социалдык кызматкерлердин абалын жакшыртуу, алардын санын көбөйтүү деген альтернативдик бир чараны сунуштасак кандай болот эле деген оюмду айткым келди. Рахмат. Алдыда бул уй боюнча дагы кийин сөз кылабыз. Акчаш эжеке, аталган мыйзам долбоору боюнча сиз кандай пикирдесиз? Бул биринчи биздин социалдык тармактарга чыкканда жана маалымат каражаттары билдиргенде элдерде көп эле бир аз ушуга болгон ой пикирлерин жазып чыгышты да. Кээ бирөөлөр айтат, андан көрө өлүм жазасын тартыш керек деген пикирлерди билдиришти. Кээ бирөөлөр болсо элдин көзүнчө эле ошол адамды таш уруу, илгерки метод менен өлтүрүү дегендерди сунуштады. Бир топ пикирлерди мен өзүм окуп, аларга анализ жүргүздүм. Менин жеке психологиялык көз карашым, психолог катары, биз канчалык деңгээлде ушул балдарга болгон зомбулуктун арты, анын баягы травма деп коебуз, анын жаракаты бул өмүр бою ошол балада же ошол кызда калат да. Ошондуктан бундан дагы катуураак жаза болсо деген сунушту мен өзүм оюм болчу да, мисалы үчүн өмүр бою ошол адамды баягындай эркинен ажыратып деп. Бирок ошол мыйзамда айтылып турат, кастрация жолу менен же болбосо андан дагы катуу жаракат келтире турган болсо балага 20 жылдан же өмүр акына чейин деп турат да. Эми ушул азыр элдин коомчулуктун пикири менен айтылып атканда канчалык деңгээлде ошону биздин мыйзам, биздин жогорку өкмөт жана президент ага кол коюп аны эмеге ашырат, реалдуу түрдө тунушка ашырат. Негизгиси ошол болуп атат. Негизинен бул ошол бойдон эле калып калган сыяктуу да. Менин өзүм оюмча баягы социалдык тармактарга чыкты, пикирлер билдирип болду. Баягындай ушундай болот экен, анын кесебети мындай, сен өмүр бою ушундай кастрация жолунан өттүң. Чочулоо болгон жок дейсиз. Чочулоо болгон жок. Болгон жок. Ошон үчүн мен айтам, бул кастрациядан дагы башка бир дагы сунуштарды берсекпи деген пикирим. Ошол кастрация боюнча азыр сиз айтып өткөн нерсени баягы жогорку кеңеште да эми баягы комитетинде талкууланды да, анан ушул баягы депутаттардын пикирин көбүн карай турган болсок, баягы хирургиялык жол менен бычып салуу бул караман баягы мыйзамга караманча каршы келет деген жерлер да бар экен да бул боюнча. Адам укугун көз карашта карасак, адам укугунда ал
bari bir ar kanday adam al kılmış ker bolobu, başka bolobu özünün hukuktuk emeleri var da. Balkim ol şol adam hukukun korgoy turgan el aralık standarttagı dokumenter bar. Балким ошол жагын караш керекпи? Бул мыйзамды жазып чыгып бекилген күндө дагы ар кандай мыйзамдар бизде өтө эле Кыргызстанда көп мыйзамдар. Алардын аткаруу процессин мониторинг көзөмөл кылуу эмеси бизде солгун. Андан да жакшы мына балдардын укугун коргой турган мыйзамдар дагы бизде ушу күндө көзөмөлгө алынып, анын толук кандуу эффективдүү иш жүзүнө ашырууну biz toluk gözümülde albayt avsta. Al... Ne gizem, no, düştük aymağı boyunca şolu, balların hukukun korguğu, alarga yabında, psikologiyalık jardan boyunca aktif düştüken sizler sizler de. Oşunda ümit vaytsak bulu, Kırgızstan'da balların korguğu boyunca mıyzamdar alsız, je mınday, jetişerlik emes iştelip çıkan dep. Jo, bizde mıyzamdar bar. Başka mı o Orta Aziya ülkelerine salıştırmalı bizim mıyzamdar jakşı. Birok mundan dağı мыйзамдын ичинде көрүлгөн чаралар жакшы болуш керек. Мисалы үчүн балдар кодексин мына 1,5 жыл жалпы 2 жылдык аралыкта өтө чоң эксперттер кайра карап чыгышты да. Эгер ошол балдар кодексин кайрадан дагы бекитүү процесси жанданса, бул жакшы болот эле. Же болбосо дагы бир мыйзам бар. Үйбүлөлүк зордук зомбулдуктан сактоо деген. Эгер ошол мыйзамга дагы бир чараларын өзгөртүп, эгер балдар кодексине өзгөрүү кирген болсо, ага тиешелүү балдарга тиешелүү мыйзамдар кайра каралып чыгыш керек. Бир мыйзам экинчи мыйзамга эме көз каранды дегенде. Эгер эме кылсак мыйзамдар бар, бар. Балким мыйзамдарды жакшыртуу жагында карап анан акча чөлмөсүн айткандай ошол жазанын дагы бир альтернативдик формаларын дагы бир тактык менен карап бул мыйзам дагы бир такталыш керек деген ойду айткым келет. Акча чечекен баягы психологиялык жактан жардам көрсөткөндө же мисалы ата-энеси деле өспүрүмдөрдү алып келет да сизге. Ошондо мындай азыркы эле нерседен алыстабайлы азыркы ушул балдарды коргоо боюнча мыйзамдар боюнча мисалы нараз болгондор же ошол бир окуя болсо зордук зомбулук болсо тыкыр иликтенбей жаткан сыяктуу нааразычылыктар болот. Негизи сиздин анализиңизде азыр кандай да? Албетте. Бизде Зейнеп Тажибаев жакшы айтат. Жакшы айтат. Анткени ошол эле мыйзамды күчөтүш керек да. Бизде кайра ошол адвокаттар ошол мыйзамды бузган инсанды кайра коргоп атпайбы? Мына мен өзүм практика жүзүндө 18-17 жашка толбогон кызды зордуктоо боюнча прокуратурага как психолог катары сопровождение пострадавшей болуп катыштым да. Кийинкиге калтырат, андан кийинкиге калтырат, анан дагы бир адвокат угат. Эми ошол жерде жесткий ошол кызга ал күч колдонуп анын денесине жаракат келтирип сексуалдык жактан зомбулук көрсөткөндөн кийин ошол судья дагы ошол мыйзамды өзүнүн жолуна тартибинде точканы коюш керек да. Анан албетте адвокаттар ар кандай шылтоону алып келип аны коргой берет. Алардын милдети ошол, алардын миссиясы ошол. Ошондо алар акча алат. А негизинен биздин соттор дагы, биздин прокуратура дагы, биздин ички иштер иликтөөчү органдар дагы бул мыйзамды тыкыр колдонуп ошонун өзүнүн гана негизинде ишке ашырыш керек. Анып жатышат да. Ошондуктан баягы балдар пострадавший болуп балдарга андан бетер биз берген реабилитация дагы аларга таасир этти. Баягы элден чүнчүп, элдин алдынан чыккандан чүнчүп, элдин сөзүнөн чүнчүп кол менен көрсөтүп ушундай болгон деп анан өзү эң биринчи самооценкасы түшүп депрессияга түшүп психосоматикалык ооруларга өтүп атат да. Бул деген ПТСР да, посттравматический стрессовый расстройство өтүп атса. Негизи баягы балдарды коргоо боюнча мыйзам долбоорлору мындай иштелип чыкканда мындай коомдук талкууга коюлганга чейин жогорку кеңешке алып чыкканга чейин мисалы ушул балдарды коргоо жаатындагы эми сиздер сыяктуу адистер менен мындай кеңешүү болобу? Эгерде ал баягы жогорку кеңештин депутаттарынан сырткары эле мисалы сиздер кайсы бир мыйзам долбоору Кыргызстанда иштеши керек, балдардын укугу корголушу керек десе анда мындай бийликке жогорку жакка сиздердин үнүңүздөр жетип жатабы? Зейнеп эжеке сизден баштайлы. Бизде бир нече мыйзам бар. Мисалы үчүн социалдык кызматтар деген мыйзам көп жылдан бери эле кабыл алынбай келет. Эгер ошол мыйзам кабыл алынган болсо биздин өлкөдө ушул учурда эме балдарды коргоо багытындагы кызматкерлер жок, социалдык кызматкерлер. Өнүккөн өлкөлөрдө балдарды коргоо деген адистер бар. Кытай.
Eğer baldarda korgu adisleri jetkülüktüü dengelde özünün bilimi menen profesyoneldik ıkma menen iştegen bolsa aldar baldarda korgu alat da. Azır eğer bala kanday türür balanın üstüne on kılmış koz olup je ol bolsam bala javır tartkan tarap olup kalganda eme çoğun adilettik sistemasının aldığında bala menen gana atene kalıp ketip atat da. Негизи мамлекеттик деңгээлдеги коргоочу адвокатирование жасап, аны жетектөө юридикалык тарабынан жок кейсе болуп кетип атат да. Анан албетте укук коргоо органдарына келет. Биз мыйзамды гана түшүндүргөнгө гана мүмкүнчүлүгүбүз бар. Ал эми ыйгарым укуктук органдар Системанын кызыкчылыгын коргобостон ошол адилеттүү жанагы адилеттүүлүк системасын сот системасы менен бала менен ата-эненин ортосунда калыс кызмат кылыш керек. Кээде ошондой эми кызыктар тараптарда же ыйгарым укуктук органдар өзүнүн эмесин позициясын кое албаган учурда болот. Ал эми жабыр тарткан адам болсо эч бир колдоосу жок калып кеткен учурлар болуп калып атат да. Мисалы үчүн сот процесси жүрүп атканда жабыр тарткан тарап алсыз бир кичинекей эме тарапты көргөзүп ал эми зордук зомбулдук көргөзгөн тарап өзүнүн эмесин талабын койгон аябай күчтүү тарап болгон чыккандар болуп атат да. Анан эми бул жерде биз прям коррупция бар деп айта албайбыз. Бирок баланын эң жакшы кызыкчылыгын мыйзам, ушул эле мыйзамдын негизинде эл аралык балдардын укугун коргоо конвенциянын эсебинде эгер биз ошол нормаларды эсепке алсак, баланын эң жакшы кызыкчылыгын эме көздөп ошонун гана баланын гана коопсуз жашоосун, жакшы жашоо сапатын көздөп коргоп беребиз деген мындай ачык саясат жок болуп атат да. Мыйзам бар. Демек биздин түшүнүгүбүзчө мисалы ошол жабыркагандардын, жабыркаган тараптын жардамга муктаж тарапка мындай жардам берүү кандайча айтсам, мындайча айтсам, юридикалык жактан жардам берүү, жол көрсөтүп кетүү, кырдаалдан чыгуу боюнча бизде мындай дээрлик абал жакшы эмес. Дароо эле адвокаттар келет да, акчаң барбы, мен акчаң болсо жардам берем деп. Ошол жерде бекер адвокаттык адвокатирование кыла турган бекер уюмдарга биз жолдогон күндө дагы алар ушул ишти албайт да. Азыр мисалы бизде ошол жабыркаган балдар боюнча акысыз юридикалык же психологиялык консультация бере турган борборлор барбы? Эгерде болсо, аларды дагы сиз мындай эфирден пайдаланып айтып өтсөңүз болот да. Эми биз Ош шаарында аябай жакшы иш жасаганбыз. Бул мэриянын салымы, мэриянын аябай бизди түшүнүп, ошол балдардын укугун коргой турган мыйзам, мыйзам тарабынан милдеттүү түрдө өзүнүн функциясын аткара турган үй бүлөнү колдоо, балдарды коргоо борбору бар Ош шаарында. Көп тармактуу. Бирок ошол көп тармактуу борбордун юристтери, юрист эмеси кызматы бар, ал жерде социалдык кызматкери бар, психологтор бар. Алар ювенальный юстицияны өзүнө алыш керек. Бирок азыр алар такыр мындай тараптуу ювеналдык юстицияны практиковать эте албай атат. Балким аларга дагы кошумча алардын окуу деңгээлин эме кандай десем окуу деңгээлин көтөрүп алардын кызматтык акысын 0,5 жарым ставка, 1 ставка дебестен аларды мындай жеткиликтүү эле деңгээлде эмгек акыга иштей турган бош позициясы менен келип ошол кызматка отура турган адамды карап берсе мэрия, анан ювеналдык юстицияны ошол муниципалдык биздин функционалдык центр өзүнө жоопкерчилигин алса андан дагы жакшы жыйынтык болот эле. Себеби ушундай эле центр бизде Бишкек шаарында бар. Алар толук ювеналдык юстицияны практиковать эткен аябай күчтүү адистер чыкты да, активдүү күчтүү. Бул биздин центр болсо профилактикага аябай күчтүү иштеп атат. Профилактикага учурларды болсо
uçurlar gelip baldarda korgoy turgan uçurda uygarım hukuktuk organ menen oşol emgek jana sosyaldık kanstoo migrasiya başkarmalığı menen bizden көп тармактуу центр биргеликте иштей турган практикасы күчтүү болуш керек. Ошондо гана биз ата-эненин анан баланын жанагы ар тараптуу кызыкчылыгын толук коргоп чыгып кете алабыз деп айта алабыз. Толук кетейин. Бул боюнча биздин социалдык өнүгүү министрлигинин алдында 111 деген биздин номер телефондорубуз бар. Горячий телефон деп коёбуз. Бул жакка дагы алдын ала профилактикалык психология консультация берүү телефон деп айтылат. Андан сырткары биздин Ош шаарынын мэриясынын өзүндө балдарды коргоо өзүнүн бөлүмү бар, ал жерде юристтер бар, социалдык кызматкерлер иштейт. Биздин социалдык коргоо мекемебизде дагы атайын ушул балдардын укугун коргоо боюнча юристтер иштейт. Бирок ошол юристтердин баардыгын аткарган иштери баягы мамлекеттик деңгээлде болуп калып атат. Алар көз каранды болбой өз алдынча иштеп ошол балдардын укугун коргогонго алар кандайдыр бир билбейм мындай принциби болбой жатабы же кандай башка иштерге алек болуп калып атабы мындай ачык түрдө чагылбай жатышат да. Анан Адилет деген бизде клиника бар Бишкек шаарында. Бул Адилет клиникасы укуктук жактан эң жакшы балдарды коргоо боюнча өздөрүнүн колдомолору бар, инструкциялары бар, алар коргой акысыз да коргой алат. Анан мен мына жакында Европага барып келдим. Илимий стажировкада болуп келдим, психология багыты боюнча Брюссель, Бельгия, Францияда, Германияда болдук. Ошол жерде мен Бельгиянын өзүнүн ушул тажрыйбасын билгим келди. Балдарды коргоо боюнча силерде кандай деп ошол сурасам айтат. 12 жашка чейин биз балдарды ата-энелер карай турган камкордукка алып, өзүнүн жоопкерчилиги ата-энеге бериле турган мыйзам бар дейт. Демек көрдүңүзбү, балдарды ата-эне колунан кармап, төрөлгөндөн баштап 12 жашка чейин мектепке эрте алып барып, кайра эрте алып келет. Анан мен айттым, жаш үй бүлө болсо, булар иштей турган болсо, экөө тең иштесе анда кандай десем, жок дейт, мыйзам катуу бизде дейт. Ошол же атасы же энеси 0,5 ставка же 0,25 ставка алып баланы караганга ал укуктуу дейт. Биз көчөдө балдарды көрбөдүк. Булардын мектептери баары закрытый мектептер. Уруксатың болсо гана киресиң. А биздин мектептер көрүп атасызбы? Стадион ачык жатат. Педофил кай жагынан болсо кирип кете берет. Баланы зорлуктайм, баланы урдайм деген инсандар алар кайсы жок болсо аларга жол ачык. Ошондуктан биздин мыйзам мына кастрация дегенде эле бул эми жоктон көрө жогору деп биз азыр ынанып турабыз. Эми жок мыйзамдан көрө ушуну көргөндө биздин адамдар кичине өзүнүн эмоциясын тыябы, өзүнүн баягы керектүү зарылчык муктаждыгын тыябы, башкара алабы деген ниетте мен деле макул болуп турам, потому что менин жеке пикирим. Башка мындан башка мыйзам жок. Катуу анан ушул мыйзам кабылганда мен дагы Европаны карап чыктым да. Кайсы мамлекеттер ушул зордук зомбулук боюнча мыйзамдары бар деп көрсө, дүйнө жүзү боюнча 10 мамлекетте гана ушул зордук көрсөткөн адамга өлүм жазасы бар экен да. Бул мына Дания экен, Пакистан экен, Афганистан экен, Франция экен. Мен ушуларды бир сериямдай карап чыктым. Эми бизде эле өнүккөн мамлекет болгондон кийин жесткий бир мераларды кабыл алып, ушул балдарыбызды коргоо боюнча кандайдыр бир мыйзамдарды кабыл алышыбыз керек. Ушул жерден да сизден негизи сурайын дегем да, азыр зордук зомбулук катталды дегенде, мисалы өспүрүмдөргө карата зордук зомбулук катталды дегенде, айрым учурда бизде баягы ал баягы жаш жетилектердин өздөрүнө дагы мындай күнөөлөрдү оодарган учурлар болот да. Жалпысынан суроону айтайын дегеним, ошол балдардын коопсуздугунда, алардын зордук зомбулукка учурабашында бул жерде ата эне жана үй бүлөдө тартип боюнча албетте канчалык деңгээлде маанилүү? Албетте, бизде мисалы үчүн ар бир айыл аймагында жана ошол округдарда атайын ошол балдардын укугун коргоо боюнча идендер иштейт. Ал иден социалдык педагог менен тыгыз иштейт. Социалдык педагог ата-эне менен иштейт. Бул үчөө мындай МДК болуп иштеш керек да, мультидисциплинарный команда болуп. Бизде андай эмес да, ар ким өзүнчө иштей берет. Качан зарылдык болгондо эле иденге звонок кыла калат, качан зарыл болгондо жок, андай болбош керек. Биз муну айтып эле келе жатабыз. Бул боюнча атайын форумдар өтүлүп атат. Кече жакында өзүңөрдөр билесиздер. Ошол эмеде 16-17-сінде Бишкек шаарында министрликтин алдында атайын ушул тарбия балдарга тарбия берүү, ата-энелер менен кандай иштөө боюнча биздин министрлик билим берүү министрлиги атайын чоң форум өткөрдү. Мына ушулар иштерди биз иш сөз үстүндө эле калып калбастан, аны практика, прикладная деп коет, практика жүзүндө колдонуп ошону жайылтып ошону иштешибиз керек. Ошон үчүн сиз айтканыңыз туура. Бул жерде
Ошол балдарын окуун коргоо боюнча иден деп коёбуз, э, не совершенно балдар менен иштөө боюнча атайын милиция бөлүмү. Алар тыгыз ата-эне менен иштеш керек. Ата-энеге дайыма жоопкерчиликти түшүндүрүп туруш керек. Ата-эне жоопкерчиликти алат, кантип албай коёбосун, бирок кээ бирде кайдыгер мамиле болуп калат да, же иш менен алаксып калат, же кандай бир миграция баягы үйүндөгү тиричилик менен ошондо бала кандайдыр алсыз болуп, өзүнө баягы көчөгө алып чыгып, ошондон кичине тушене болуп, көчөнү карап, тигин карабына жүрүп калат дагы, убакыт өткөнү кечкиргенин билбей калат, баягындайдын колуна тийип калат байыл. Азыр биз көрөрмандардын келген баягы пикирлерине да токтололу. Урматтуу көрөрмандар, эсиңиздерге сала кетели, биз баланы зордуктагандарды хирургиялык жол менен бычып салуу боюнча мыйзам долбоору боюнча маек куруп жатабыз. Бизде жаңыдан гана мындай катарыбызга кошулуп аткандар, айрымдары түшүнбөстүк жагдайга да туш болуп өздөрүнүн суроолорун жөнөтүп атышат да. Мисалы, ал баягы мыйзам долбоорун ким сунуштап жатат, оюңуздарча бул нерсе туурабы деген сыяктуу. Бул нерсе эсиңиздерге сала кетели, жогорку кеңештин депутаттары тарабынан сунушталып жатат. Азыркы учурда комитеттин биринчи колдоосунан гана өттү. Эми жогорку кеңештин өзүнө каралыш керек, президенттин макулдугу керек, андан кийин гана күчүнө кирет деп туралы. Анын ичинде биздин көрөрмандардын бул мыйзам долбоору боюнча пикирлерин жолдошкон. Кээ бирлери бычыш керек, кызыңа зордук зомбулук көрсөтсө өлүмгө деле алып бара. Негизи татындай мыйзам долбоорун колдойм деген ой пикирин жөнөткөн, андан кийин кастрация кылыш керек деп дагы биздин бир көрөрманыбыз жолдоп тур. Андан кийинки көрөрманыбыз баягы мал мүлкүн кошо конфискация кылып коюш керек дейт. Педофилия психикалык оору болсо бул генден ошол кылмышкерге дагы өтөт деген сыяктуу пикирлерин жолдогон. Урматтуу көрөрмандар, биз кайрадан түз эфирдебиз. Эсиңиздерге сала кетели, биз баланы зордуктаган педофилдерди хирургиялык жол менен бычып салуу боюнча мыйзам долбоору талкуулап жатабыз. Ал үчүн бизге психолог эжекебиз, балдардын укугун коргоончу эксперт эжекелерибиз келген. Эгерде ушул мыйзам долбоору боюнча өзүңүздөрдүн ой пикириңиздер, сунушуңуздар, сурооңуздар болсо, анда биздин WhatsApp номерге жазып калтырыңыздар. Тилекке каршы эскертип өтөлү, биз аудио чалууларды кабыл албайбыз. Эгерде SMS билдирүү жазсаңыз, анда сиздин үнүңүздү окуп жеткирүүгө даярбыз дейли. Биз эфирибизди кайрадан улантып берели. Баягы азыркы сунушталып жаткан мыйзам долбоорун көбү каршы, айрымдары колдогону менен деле бул баягы арылчылыктан улам келип чыгып атпайбы, э? Акыркы учурда мындай коомдо үрөй учурган баягы өспүрүмдөргө зордук зомбулук көрсөткөн, э? Андан каза тапкандар болуп жатат. Анан ушул сыяктуу терс көрүнүштөр бизде эмне үчүн мындай көбөйүп жатат да, өсүп жатат да? Зейнеп эчкисинен баштайлы анан ачышкеге. Балдардын ушундай зордук зомбулуктан жабыр тартып калышына биздин өзүбүз дөн жашаган коомубуздагы коомдук институттардагы алсыздыгын көргөзүп атат да. Мисалы үчүн ар бир айылдарда мисалы үчүн кумчулук деген бар, жанагы аксакалдар соту деген бар, аялдар кеңеши деген бар, ошондой эле жаштар комитети бар. Ошолор эгер өзүнүн ишин ачык, бул жерде эми аялдар комитети эле иштеп, аксакалдар соту зарылына карап иштеп, калган комитеттер күнүмкү мамлекеттик же болбосо муниципалдык системанын зарыл болгон эме аракеттерин менен эле эме мындай эме иш жүргүзүп калган учурлар болот да. Негизи бизде коомчулуктун негизинде ар бир балага көңүл бурулуш керек, ар бир жабыр тартып калган үй бүлөгө көңүл бурулуш керек. Эгер мен мисалга айтып кетсем, бир айыл өкмөттө өтө кыйналып ушундай бир колдоо, ар тараптуу колдоого мындай өзүн ынтылып өзүн тиричилигин алып кете албаган өтө муктаж болгон үй бүлөлөр саналып эле көрүнүп турат да. Ошол үй бүлөлөргө жекече алып алып ишти жүргүзсө, анан кийин мына жаштар комитетинин эмеси ишинин мисалында же болбосо жанагы айыл өкмөтүнүн деңгээлинде иштеген комиссиялар алдын алуу иштерин көбүрөөк жүргүзүш керек. Себеби алар деле мамлекеттен каржы алып атат, э? Айлык акысын алып атышат. Мамлекеттик кызматта отуруп өзүнүн функционалдык милдети боюнча балдарды коргоого милдеттүү болгон адистер күчтүү иштеш керек бул жерде. Албетте эми биз ошол күчтүү иштесин деген адистердин жетишсиздиги дагы болуп атат. Эгер түшүнгөн айыл өкмөт болсо, өзүнүн көп эле айыл өкмөттөрдө вакансиялар бош калып эле кайра эле монтип акча каражаты колдонулбай калган учурлар болот да. Алар өздөрү сунуштап ушунча эме зарылчылык болуп ушундай балдар жабыр тартып аткан учурда бир дагы айыл өкмөттөн сунуш угулган жок да.
Gelgele bizge jardam bergile. Biz eme koşumca sosyaldık kızmatker degen sosyaldık maselelerde aldığa jıldıra turgan adis alalı. Je bolso bizge yürüs gerek. Baldar boyunca korgoo kızmatı gerek degen sunuş bolgon jok. Alarda boş turgan vakansiyalar köp. Деп ойлойм. Себеби биз практикада айрым көрсөтүү менен көрүп жүрөбүз. Анан экинчиден, экинчи бир мисал ооба, идеенде биз иштейт дейбиз. Бирок идеенден акча каражаты жок. Аларга транспорт берилиш керек. Алардын туруктуу улам окутуп, алардын потенциалын көбөйт эме көтөрүп тура турган механизмдер керек. Себеби идеенде текүч кадров аябай көп. Ошондой эле социалдык кызматкерлерге да, ошондой эле айыл өкмөттөргө да барсаң, тез эле бир барганыңда бир адис иштеп, экинчи барганда башка бир адиске туш келип калган учурлар болот да. Эгер ошондой учурлар болгондо биз мамлекеттик системалуу түрдө кайра окутуп даярдоо курстары иштеш керек. Андан кийин экинчиден, мынабы кызматтык орундарда функционалдык милдеттер бар да. Ар бир адис жаңы жумушка келебе же иштеп аткан ордунда өзүнүн функционалдык милдетин так билиш керек. Аларга буйрук берилип атканда жумушка киргенде аларга функционалдык милдети так аткарылыш керек. Анан ар бир мамлекеттен акча алып, мамлекеттин эми өзүнүн убактысын кетирип, мамлекеттин эмгек акысында отурган адам иш убактысын туура пайдаланып, өзүнүн функционалдык милдеттеринин ар тараптуу камтылып кетишин камсыз кылыш керек. Эгер мындай мамлекеттик структурада иштегендерге шартты мындан да жакшыртыш керек. А эгер бир адис отуруп функционалдык эмеси милдети көп болуп ал жетишпей аткан болсо аны бөлүүгө туура келет, дагы бир ушундай адис алууга туура келет. Эгер биздин Кыргыз Республикасында социалдык кызмат деген мыйзамы кабыл алынып калса, биздин социалдык кызматкерлер мамлекеттик кызматкерлер эмес. Алар техникалык кызматкерлердин катарына кирет. Балким ушул социалдык кызматкерлердин статусун мамлекеттик деңгээлде карап, алардын санын көбөйтүү боюнча. Биз айтып атабыз азыр дагы Кыргыз Республикасынын ушундай балдардын корголуу системасын туура жолго коебуз деген болсок, анда дагы бир миңге жакын кызматкерлер керек бизге деп атабыз. Балким ушул жака акчаны кетирип, ушул жакты күчтөндүрөбүзбү деп ойлойм. Анан экинчиден айыл өкмөтүнүн системасында үй бүлөгө балага жардам берүү система күчтүү иштеш керек. Кыйналган адам балдарды убагында табуу системасы иштеш керек. А бизде выявляемость жок, табуу системасы иштебей атат. Ошондуктан балдар бар бир жерден бир жерге көчүп кеткен учурлары болот. Бир мектептен чыгып экинчи мектепке кире албай калган учурлары болот. Же болбосо такыр эле окубай мектептен түшүп калган учурлары болуп атат да. Акшыче жеке, бул жерде бир билдирүү келип тур да, педофилдерди булар баягы психологиялык жактан оорулуп саналат дейт. Хирургиялык жактан бычып салган менен маселе мындай чечилбейт, алар эч качан айыкпайт дейт да. Негизи ушул баягы зомбулукчулар эмне учурдан мындай эмне себептен көп катталып жатат, анан негизи кандай адам зомбулук жасайт? Мен да азыр байыптан ушуну ойлонуп аттым эле. Педофилдер булар мурда болгонбу? Эмне үчүн акыркы мезгилде булар көбөйүп кетти? Булардын ким булардын адамдык касиети дегендей бир ушундай суроо чоң туулат да. Педофилдер мурда деле болгон. Пачабазарда билгери биздин ата бабаларыбыз бизге чейинки эмеде да бул болуп келген экен. Баягы тарыхты карап, тиги окуялардан тигилерди угуп жүрөбүз. Бирок алар баягы жашырын түрүндө болуп келген. Азыр эми биздин социалдык тармактар ачык болуп, бир нерсе окуяны сурап чыгарып салып, МК мамлекеттик массалык каражаттар чыгарып салгандан бул таанымал болуп кетип атпайбы? Бул эң жакшы. Себеби буну жашырбашыбыз керек. Анан экинчиден булардын дагы түрү болот. Мисалы үчүн педофилдер булар психикалык оорулуулар болот. Аң сезими сопсо, психикалык жактан сопсо, бирок ошол педофилдик кызыкчылыгын биринчи орунга койгон, муктаждыгын биринчи орунга койгон инсандар болот. Жана ошентип көрөнчү, татып көрөнчү, сезип көрөнчү деген дагы адамдар бар да. Демек көрдүңүзбү, бул типаж, бул типтүү адамдардын дагы өзүнүн өзгөчө психология өзгөчөлүктөрү бар. Эми ошол инсандын ошо педофилди мисалы үчүн педофилди биздин акыркы мезгилде ушундай деп эме берип атышат, булардын баардыгы эле психикалык жактан оорулуу же болбосо бул генден берилген, бунун атасы эле дагы генде бар, ошол кайталанып атат деп. Ал үчүн
bizge oşonu takay karmagandan kiyin oşol pedofilde bizge ekspertizaga beriş kerek. Ал психолога, психиатрга экспертизадан өтүш керек. Чындап эле ал психикалык жактан оору, эгер да психикалык жактан оору болсо, ага күч колдонгон медициналык дарылоо керек. Ооба. Бирок дарыланып чыккандан кийин да ал өзү сот мамилесин аткара берет. Соттун чечими эле ошол тергөө иштерине катышат. А эгер да ал аң сезими соо болуп ошондой ишке барган болсо, анда эмне мотив болду? Эмне мотивация болду? Может, кандай турмуш тиричигинде өзүнүн баягы сексуалдык өзүн жашоосунда алсыз болуп келген эркек өзүнөн кичине алсыз адамдарга күчү жеткенин билет дагы ошолорго күчүн чыгарат. Себеби ал ага күчкө кол көтөрө албайт. Ал аны менен чогуу күрүшө албайт. Ал алсыз болгон үчүн ага ал барат. Көрдүңүз бе? Бул жерде экинчиден ошол адам өзүн физиологиялык да керектөөсү болуп атат, жыркыч катарычы өзүн керектөөсү болуп атат. Ошондуктан бул педофилдерди бир эле түрдүү мүнөзүмө бере албайбыз. Психологиялык жактан буларга биз түрдүү ошол өзүнүн жасаган иш аракетине жараша экспертизанын жыйынтыгы менен мүнөзүмө бере алабыз. Анан биз атайын тесттер бар. Ошол тесттердин биздин результаттары деп коебуз. Ошолордун натыйжасына изилдейбиз. Анан канчалык деңгээлде анын самооценкасы и өзүнүн ошол ишке болгон кызыкчылыгын биз тесттер аркылуу аныктап бере алабыз. Рахмат. Урматтуу көрөрмандар, бизге бөлүнгөн убакыт соңуна келип жатат. Бул жерде билдирүүлөрдүн басымдоосу ошол азыркы мыйзам долбоорун колдогон өңдө өздөрүн мындай пикирлерин жазып атышат. Бардыгы ошол педофилдерге карата чара катаалдашсын деген ой пикирде экен. Эсиңиздер сала кетели, бизде бүгүн конокто Зейнеп Эшмуратова эжекебиз, балдардын укугун коргоо боюнча эксперт, Акшаш Жолдошов эжекебиз, психолог. Ал эми кызматыңыздарда мен Нуржамал Баргыбай болдум. Кайрадан биз кийинки жуманын ушул күнү түз эфирде жолукканча сак саламатта туруңуздар дейли.